Егер НАТО-ға мүчө болсақ, бұл соғыс болбойт эле мен ушуга ишенем ошондуктан келечекте биздин кейін НАТО-ға кошуларыбызга үмүттөнөм бахмуттун тегерегинде жайгашкан украина армиясынын 57 жетинчи бригадасынын жокерлерінің пикиринде согуш бұл жолу украиндердин жеңиши менен аяктаса дагы москва кийин кайра эле киевке кол салышы толук мүмкүн алар бир гана натого кошулуу менен муну алдын алса болооруна ишенишет тынчтыкты кааласаң согушка даяр бол дейт эмеспи бизге союздаштар керек бизге жардам керек келечекте жалгыз болбошубуз зарыл эки миң сегизинчи жылы бухарестте өткөн натонун саммитинде украинаны аскердик альянска кошуу ниети камтылган декларация кабыл алынган бирок анда качан кандай шартта кабыл алынары тууралуу так эч нерсе жазылган эмес бул жолу вильнюста дагы ушул маселе көтөрүлөт украинанын президенти владимир зеленский натого мүчө мамлекеттерден так план кандайдыр бир белги талап кылууда баары бардыгын түшүнүп турат ар бир лидер ар бир мамлекет ар кандай позициялар жаңылса дагы украина альянста болууга татыктуу экени айдан ачык азыр эмес азыр согуш жүрүп жатат бирок биз так ишааратты уккубуз келет жана ал белги бизге азыр керек И зеленский саммиттин алкагында акшнын президенті джо байден менен жолугаары белгилүү болду буга чейин украин президентинин жыйынга катышар катышпасы белгисиз болуп жаткан мүчөлүк тууралуу суроого келсек биздин союздаштар украинанын альянска кирүү жолу тууралуу так жана позитивдүү белги беришээрин мен дагы күтүп жатаммосква эки күндүк саммитти кескин сынга алды орусиянын тышкы иштер министрлигинин маалымат катчысы мария захарова жыйында абдан кооз спектакль ойнотулаарын билдирди Саммитті утурлай орусиянын армиясы 11 биринчи қараған караган түнү украинанын борбору киевке Адесса шаарына шахет дрондору менен жапырт чабуул жасады элиза кененбаева бексултан абубакиров азаттык